Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер каналдын базар баасы бөлүмүн көрүп жатасыздар. Бул бөлүмдө машиналардын жана малдардын, буюм техникалардын, жер үйлөрдүн, деги эле баардык сатыла турган жана сата турган нерселердин баасын көрө аласыздар. Бүгүн 2020-жылдын 15-ноябры, күнгө жекшемби. Биз азыр Учкун айылында жайгашкан Учкун мал базарынын маңдайында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон жалпы малдардын баасын чогуу билели. Урматтуу туугандар, айта кетчү жарыя: Фермер KG сайты бүгүнкү күндө иштеп жатат. Эгерде мал базар карантинге жабылса, Фермер KG тиркемесин жүктөп алып, малыңызды жана түшүмүңүздү онлайн сатсаңыз болот. Ссылкасы комментарийде жана описанияда. Урматтуу Учкун мал базарына келген тургундар, Мага айылынын сол жагында 05 деген номери бар. Байланыш номерлери: 0778 89 04 04, 0989 04 74. Ушул боз кунажындын баасын 60 000 сом дейт. Боз экен. Тууса биринчи туңуш болсо керек, а? Ушул эки кунажынды 65 000 сомдон дейт. Азыр бул жагын көрсөтөбүз. Ооба, бозбу, кысырбы? Экөө тең. Немеден, жайлоодон келип. Жайлоодон келиптир. Келип келип, бере бермеген келип сурап кетип атышат. Э, куначы канча болду шале? Ушул ала кунажынды 35 000 сом дейт. Ака, канчага сурашты? 32ге. 32ге бербедиңиз. 32 000гө сураптыр, бербептир. Ургачы кунажын. Мына ушул биринчиде турган бирди тууптур, азыр баасын сурайбыз. Тууган, мына биринчи деген канча деп атасыз? 40 кеми бар. 40 кеми бар дейт. Мыначы, кара. Экөө тең 40 кеми бар дейт. Бирок бул туй эле экен. Тууганым, мынау караны канча деп атасыз? 40 000 деп атам. Мынунучу? 38 деп атам. Мынау бир аз семизирээк экен, 40 000 деген. Мынау 38 дейт. Экөө тең ургачы. Бул 38 000, бул 40 000. Ушул кысыр кунажынды 42 000 сом дейт, торпокту, ургачы торпок. Семиз экен бирок. Ака, сиз канча деп атасыз? 45 000? Урматтуу туугандар, салыштырып көргүлө. Бул 45 000 дейт. Мынау 40 000 дейт. Ушунун баасын сурайбыз азыр, ургачы кунажын. Ака, кысырбы, бозбу? Кысыр. Канча деп атасыз баасын? 54 000? 52 000. Сураштыбы? 52 000 дейт. Нерен мурда каласың? Бар, бар ака, бар. Бар мына, бар 47 жарым. Кезектеги кунажынды 55 000 кеми бар дейт. Дос, канчага сурады? 9га. 9га бербей койдуң. 9 000 сомго бербептир. Ушул кара кунажынды 40 000 сомго алыптыр. Урматтуу достор, биз 6-7 айлык торпокторду, кунажындардын баасын тарттык. Эми саандарга кезек келди. Мынау саан окшойт. Досум, саанбы? Же кысырбы? Саан. Боз деген эмес. Боз. Канчаны тууган? Экинчиси баласы. Ичиндеги баласы экинчиси. Экинчи баласы дейт, азыр баасын сурайбыз. Баасы канча? 67 000 кылат, бербей атат. 67ге бербей атат экен. Демек, сиз канча демекчисиз? 75 деп атам да. 75 дептир, бирок 67ге бербептир. Ушул ак уй буга чейин бирди тууган экен, азыр торпогу жок, бооз экен. Баасы 80 миң сом дейт. Ушул кунажынды 60 миң дейт. Буга чейин бирди тууган экен. Азыр бооз, кысыр экени белгисиз. Жайлоодон келиптир. 60 миң сом дейт. 50 миң сомго бербептир. Ушул уй үчтү тууган экен, азыр бооз, кысыр экени белгисиз, бирок 56 миңге азыр экөө баалашып атышат. Ушул уй үчтү тууган экен. Торпогу 65 миң сом дейт. Ушул турган үчүнчү торпогу экен. 90 миң сом кеми бар дейт, 80ге бербептир. Торпогу эркек бургачыбы? Торпогу эркек экен. Кайсы канал, достум? Учкун медиа каналы. Ушул сан уйду 130 миң сом дейт. Торпогу арт жагында турат. Ошол торпогу экинчи торпогу экен. Азыр торпогун тартып көрсөтөбүз. Ушул торпогу. Торпогу чоң. Өзүнө жетейин деп калган торпогу. 130 миң сом дейт. Ака канчага сурады? 120. Бербей койдуңузбу? 120 миңге бербей коюптур. Ушул сан уйду 85 миң сом дейт. Экинчи торпогу экен. Торпогу ургач окшойт ака? Нол биринчи туңгуч торпогу экен. 72 миң дедиңерби? 72 миң сом дейт. Токол уй экен. Токол уй. Торпогу ургачы. Торпогу ургачы. Бир 2-3 литр сүт берсе керек, а? Ушул ала сан уйду 95 миң сом дейт. Не үчүн 95 миң ака? Канчанчы торпогу? Бул 5-чи баласы, кудай кааласа. Курсагында баласы бар. Курсагындагы 5-чи баласы. Торпогу эркек экен. Торпогу эркек. Демек 5ти тууган болсо канча литр сүт берет? Дадилине болот. Тууганда азыр сүттөн байып калды. Келиндер узун экен, а? Сонунда, сонунда. Канчага сурады ака? 85 миң сурап атышат. Бөлүп сураганда 33-55 сурады. Тура келбей калат. 88 ам болуп калды. Арзан сураптыр, ошон үчүн тура келбей калыптыр. Азыр торпогун да көрсөтөбүз. Мына торпогу. Торпогу эркек. Торпогу эркек экен. Бул сан уй торпогу экинчиси экен, 65 миң сом дейт. Торпогу эркек ургачыбы? Ургач торпогу. Мына торпогу жаш торпок, ургач экен. Ушул кара сан, мына биринчи турганы биринчи торпок экен, ичинде бооз экен. Экинчиси ичинде экен. 90 миң сом дейт. Торпогу ургачы. Канча айдан кийин туйт? 2 айдан кийин. 2 айдан кийин туйт дейт. Жакындап калыптыр. Ушул сан уй биринчи торпогу менен 80 миң сом дейт. Торпогу ургачы ака? А, торпогу эркек экен айтмакчы. Мына торпогу. Торпогу эркек, биринчи туңгуч 80 миң сом дейт. Ушул биринчи турган сан уй 80 миң сом дейт. Торпогу эркек экен. Мына экинчиси ака. Бул дагы 80. Бул дагы 80 миң экен. Торпогу эркек. Торпогу эркек. Өңү ала. Биринчи туңгуч экөө тең. Канча литрден сүт берет примерно? Азыр эми 1 литр, 2 литр, 2. 1-2 литр сүт качкан убакыт, өзүңүздөр жакшы билесиздер. 80 миңден дейт. Ушул сан уйду 120 000 сом дейт. Мына торпогу жаш торпок. Канчанчы туңгуч экен мына? Канчанчы эле? Туңгуч бешинчиби? Үчүнчү. Үчүнчү, а? Желин көрдүңүздөр. Торпок ургач, а? Торпок ургач экен. Ушул сан уй жанында турган кара торпогу биринчи туңгуч экен. Баасы канча дедиңиздер? 95 деп атам. 95 000 дейт. Эне бала 95 000. Эне бала 95 000. Торпогу чоң экен бирок. Эркек торпок. Торпогу порода окшойт, а? А, порода жакшы. Торпогу жакшы экен. Ушул сан уйду 100 000 сом кеми бар дейт. Торпогу эркек экен. Мынол биринчи торпок, а? Же экинчиби? Биринчи. Биринчи торпогу. И боз экен бул. Ошону өзүнө тарта экен, э? Экен, өзүнө тарт, дыйкан. 70тен малы бар. Ушул сан уйду 115 000 кеми бар дейт. Мына торпогу экинчи торпогу экен. Торпогу эркек. Экинчи торпогу. Экинчи торпок, ака? Экинчи. Экинчи торпок экен. 115 кеми бар дейт. Ушул кызыл саанды 100 000 сомго алыптыр. Башка кызыл. Мынол биринчи торпогу дейт. Торпогу эркек экен. Ушул сан уй 5 тутулуптур. Ошол торпогу азыр торпогу бешинчиси экен. Желиндери чоң-чоң, жоон. Торпогун көрсөтөбүз азыр бешинчи торпогун. Торпогу жаш. Торпогу эркек. Баасын канча дедилер? Баасын канча дедиңиздер? 110 000 дедиңизби? 110 000. 110 000 сом. Бар көз бар. Өзү жеген мал. Желинен сүт алып атат. 10 литрдин арак берагында сүт берет. Ушул үчүнчү торпок экен. Торпогу ургачы. Сан уй 110 000 сом, а? 110 000 сом. 110 000 сом дейт. 105ке бербей атабыз. 105ке бербей атыптыр. Чоң экен. Ушул сан уйду 120 000 сом дейт. Үчүнчү торпогу экен. Торпогу эркек.